Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Мына могу жерден тартчы, мына. Карабачы. А, мына техника силерге. Жана 25 кободо аткан ушакта турбайбы? Бүт мына иштеп аткан жеринен токтошуп кетет, көрдүңүздөрбү, көтөрүп келаткан жеринен. Буюрса, тетиңдей четкенбиз. Мына тиги. Мына май куйган жер экен. Мына биягында да жолу бар экен, үстүнөн. Баарыбыз оозубузду ачып жатабыз. Өкмөт баш болуп. Жумуш баштала элек дейсиз, мына. Башпай, жумуш жок деп коюп, эми бияктын баарын чаң асманды чыгарып таштапты. Биздин балдарды рабочий жумушка жиберип, мына. Артка жол жок. Просто жанагы талаптарды аткартып калалы. Болду. Иш балдасы чыкты. Чаң бозулуп кетти. Азыр могу техникалар тактап бар. Жеткени калдык. Арман көп экен, туугандар, айта берип, айта берип жаакталыды. Келип көргүлө. Иштеп аткан жеринен токтошту мына. 7 түн арман айтсаң да түгөнчүдөй эмес экен. Мына. Мына. Канча кооба экен, эне 30дай го. Бүт менчиги. Бүт менчик кобалар 05, мына караңызчы. Нарындыкы. 05, мына бүт эле. Биздин эле нарындыктар, бирок биздин айылдан бир да бала жок, туугандар. Бир да бала жок. Биздин балдардын баарын элеге черный рабочий жумушка каттаганда бүт баары кооба. Бүт подрядчиктер иштеп жүрөт. Мына. Сабыр. Аке, шебиңер каякта? Бияктын шеби. Кытайлардан. Ошо кытайлар. Жошо каякта, үстүндөбү? Базадабы? Бияктын шеби кытайлар подрядчиктерди алып келип алып жатышат. Мына экинчи база, туугандар. Экинчи база. Мына экинчи база. Бияк жаан баткак экен, ошого байланыштуу Токтогондун баласы. же биз Биз келаткан уу эле көтөрүп келат, токтогонбуз. Мына биягында дагы 60 Биз кыргыздар жүрөт, бирок бир дагы күйгүзчү же Миң-Булактан бирөө да жок. Мына. Биягында эле бүт эле кытай экен, туугандар. Мына экинчи база бул деген. Аны эчтеке баштала элек деп коебуз.